Сузак районын Орта Азия айылында жайгашкан мечиттин имараты күйүп кетти. Өрттү орасында күөлөр репортерго билдирген. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча өрттү орасында билдирүү 4 августта кечки саат 7:30 чамасында түшкөн. Окуя болгон жерге 3 өрт өчүрүү бөлүмү жөнөтүлүп, өрт өчүрүлгөн. Адамдар жаракат алган эмес, өрттүн себептери такталууда. Аккыя автодорожный өткөрүү пунктунда мамлекеттик чек арадан башка бирөөнүн паспорту менен өтүүгө аракет кылган Кыргызстандын жараны кармалды. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматы билдирет. 33 жаштагы Кыргызстандын жараны Кыргызстандан Өзбекстандын Шахимардан анклавына өтүүгө аракет кылган. Паспортун текшерүү учурунда ал чек ара кызматкерлерине 1989 жылы туулган жарандын паспортун көрсөткөн. Чек ара кызматкери паспорттагы сүрөттүн ага окшош эмес экендигин айткан. Сурак учурунда Кыргызстандын жараны тууганынын паспорту менен өтүүгө аракет кылгандыгын мойюнаган. Ош Бишкек унаа жолунда жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 4 адам каза болду. Жол кырсык 4 август күнү кечки саат 6 чамасында болгон. Анда Ош шаарынын тургуну Honda Accord унаасы менен Бишкек шаарын көздөй бара жатып, карама каршы багытта келе жаткан Mercedes-Benz унаасы менен кагылышкан. Аны Чүй облусунун Аламүдөн районунун тургуну башкарып бара жаткан. Кырсыктын кесепетинен Mercedes-Benz унаасынын жүргүнчүлөрү Ош облусунун Өзгөн районунун 4 тургуну окуя болгон жерде каза тапкан. Ал эми Honda Accord унаасынын айдоочусу менен жүргүнчүсү ооруканага жаткырылган. Өзгөн районундагы Кемпирабад суу сактагычына 13 жаштагы өспүрүм чөгүп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, кечээ күнү кечки саат 6:30 чамасында суу сактагычка 2005 жылы туулган өспүрүм чөгүп кеткендиги туурасында маалымат келген. Кечээ издөө иштеринин натыйжа болгон эмес, мындан улам бүгүн дагы издөө иштери улантылууда. Бангладештин борбору Дакка шаарында студенттери менен мектеп окуучулары бир аптадан бери митингке чыгып, жолдогу коопсуздук эрежелеринин сакталышын талап кылууда. Чет элдик жалпыга маалымдоо каражаттары билдиргендей, өткөн апта аягында тартип сакчылары митингчилерге каршы күч колдонуп, 100-дан ашуун адам жаракат алган. Андан сырткары бийлик нааразычылыкка кошулган жаштардын агымын чектөө максатында айрым аймактарда интернеттин ылдамдыгын жайлатуу кадамдарына барууда. Жаштардын нааразычылыкка чыккандыгына өткөн аптада автобус сүзүп кеткен 2 жаш өспүрүмдүн өлүмү себеп болгон. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.